Эмне, келип калдыңбы? Ооба. Бүгүн тез эле келдиң го. Ой, келатып кошунага жолугуп калдым. Ал мага жаңылыктарды айтты. Ошондон улам капа болуп турам. А эмне болуптур? Кыймылсыз мүлккө салыкты көбөйткөнү жатышыптыр. Азыр жогору жакта талкуу жүрүп жатат. А биз болсо оюбузду да жеткире албайбыз. Ой, ага кабатыр болбо. Бүгүн тиги Бишкектен кызың келет, ошондон сурап аласың. Кандайсыздар? Жакшы. Убагында келбедиңби? Салыкты көбөйтүп жаткан имиш. Тигине атаңдын кабагы бүркөлүп калды. Уккам ал жөнүндө. Ата, азыр коомдук талкууга катышуу үчүн Бишкекке баруунун кереги жок. Атайын портал түзүлбөдүбү? Эми ар бир жаран өз пикирин ошол жака жазып калтырса болот, а 7 күндүн ичинде бизге жооп келет. Ошондо атаң үйдө олтуруп алып эле жана мыйзам долбоорун талкуулаганга катышса болобу? Болот. А кана, көрсөтчү аны. Мына, көрсөңүз. Кана. Порталга киресиз, бул жерден катталасыз, анан мыйзам долбоорун таап, биякта пикириңизди калтырасыз, басып жибересиз, анан жоопту күтөсүз. Кыймылсыз мүлккө салыкты жогорулатуу жөнүндөгү мыйзам долбоору коомдук талкуунун жыйынтыгы боюнча толуктап иштеп чыгууга жөнөтүлдү.